Атам салган Ташболот Тилеевич өлөрүнүн алдында небересине подарка кылып кеткен. Лениндин район сотунун чечими менен муну үйдү конфискация деп чечим чыккан. Мына бүгүнкү күнү ошол чечимди исполнять этебиз деп судоисполнительдер келди, келип атат. Көчөгө барып заявление таштап койгонбуз: «Прошу приостановить, сот разбирательство башталат», — деп. Булар не в курсе экен, ушундай чыр. Азыр ошого токтоп аткан турбайбы? Ошого азыр токтоп атышат, азыр булар кагазды күтүп атышат. Бүгүнкү күндө бул үй деген менин племяннигим Санжар Наримановго тиешелүү, атасы калтырып кеткен, подарок кылып, дарение менен калтырып кеткен. Анан Нариман Тулеевке отношениясы жок. Ошондо Нариман Тулеев кайсы жылы мэр город болду? Нариман Тулеев 2008-жылы июнда мэр болгон, 2010-жылы кеткен, тиги ыңкылаптан кийин. А үй деген 2005-жылы салынган, атам өзү салган, биз жардам берип салганбыз. Бул үй ошондо тиги мындай саясий куугунтук менен эметкенде, мотив боюнча неметкен иштерге келгенде прокуратура ага тиешеси жок болчу. Бул андан келип салынган тиги үй эмес. Атам деген небересине тиги договор дарения менен калтырып кеткен тирүү кезинде, ошондо эле оформить этип берген небереме деп. А буга чейинки болгон дагы иш чаралардын баары, силер инстанцияларга кайрылып атасыңар да, ошондо мыйзамдуу эмес. Азыр бул Кыргызстан деген мамлекетте мыйзам деген иштебейт экен, только гол в одни ворота болуп иштеп атат. Билбейм, качан оңолобуз, мынтип отурсак жыргабайбыз го. Рахмат. Эчтеке эмес. Кетсин.